Салам алейкум, достор! Түштүк Кореядан баарыңыздарга салам. Достор, бүгүн сиздерге клиентке алынган портерибизди тартып көргөзөбүз. Сонун абалда бул портерибиз, 2018ге 19 жылкы, 18 10 ай документ боюнча. Так, машинабыз механика, 31 миң оригинал пробегте, пробеги өтө эле аз, 31 миң. Эсиңиздерде болсо, ушуну эле базовый комплектациядагысын алганбыз 34 миң пробег менен. Ага караганда бул бир аз кымбатыраак. Эгер ишенбесеңиздер, сайттан өзүңүздөр кирип текшерсеңиздер болот. Могу номерди жазсаңыздар, чыгат, азыркы күндө сайтта турат. Эртең бүрсү күнү акчасын баарын төлөп бүткөнүбүздөн кийин сайттан сразу өчөт. Ушундай акчасы 9-10 миң доллардын аралыгы, ушинтип эле айтып коеюн. Эгер ушундай таза алам десеңиздер, кайрылсаңыздар болот. А так кымбат экен, андай экен, мындай экен деп жазат болуш керек мекендештер. Бирок бул жээним, клиентибиз, бир тууган жээним болот, Кореяда өзү иштеп кеткен, бир тууган иниси азыр Кореяда жүрөт, өзү билет канча экенин. Сайттан да көрдү, ссылкаларын жибергем, жактырды, алдык. Өткөндө ушул жерге бир сүрөт коюп коем, 8700 долларга голд механика деп чыгарсам, кымбат уу деп жаздыңыздар. Ошол портерди дагы, чын чынын айтсам, ушул жээниме көргөнү барганбыз. Кымбат болсо дагы алам деп атайын барсак, краскасы чыгып калып, албай калганбыз. А бүгүн болсо ушул портерибиз чыгып, буюрса, ушуну алдык. Бул жака сандык коюп беребиз, акчасын которот, жана кепка багаждан коебуз. Ошондой эле моундай резиналар, клейлери бошоп калыптыр, резинадан да жаңыл кылып коюп беребиз эки тарабына жана арт жака. Листтери таза, өзүнүкү, запаскалары бар, колдонулган эмес, кичинекей бир аз колдонуптур. Ящиги бар, темир ящик, жана дөңгөлөктөрү, караңыздар, зыңкыйып турат, асты дагы зыңкыйып турат. Машинабызды текшердик, эч кандай алмашылган краска болгон жерлери жок, айрылган, тытылган жерлери жок, баардыгы сонун экен, ойдогудай чыкты, тарс алдык. Бул жакта жыгачтан болгон сыяктуу, достор. 2018ге 19, стикер боюнча 18. Иә, бисмилля деп алып турганда мультируль, достор. Пробег 31 450, Ошко жеткичең 31 500 болуп калат окшойт. Буюрса, экинчи күнү жүктөлөт. Бүгүн дем алыш күн, ошондо 2 күндөн кийин буюрса жүктөлөт. Монитор бар, достор, задний вид камерасы дагы бар, видеорегистратор жана могул жака чоң айнек коюп коюптур, күзгү. Ключтөрү бар, домкрат бар, достор. Ичи да таза, сонун, жакшы карап айдалыптыр. Рулдун абалдары жакшы, айрылып кеткен эмес, ички тарабы карайып, сонун. Подогрев, подогрев руля, подогрев зеркала, баардыгы иштейт. Ушундай. Я бисмилля. Ушул акчага, достор, комментарий жазат болушуңуздар керек: жаңы мындай албайсыңбы, жээниң ушундай албайбы деп жазат болушуңуздар керек. Моундайчы, жаңысынан, 2020, 21 жылкылардан андайды айдап көрдү, достор. Көк механика, 60 миң пробег менен салып бергем былтыры күзүндө. Артында мочевина суусу менен, голд премиум, достор, үстүндө решетка жана ичинде климат контроль, бүт баардыгы менен таптаза, 60 миң пробег менен салып бергем, Ютуб баракчада турат. Аны жактырбай койду, мочевина суусун жактырбай, андан көрө кымбат болсо дагы ушундай аламын деп издеп жүргөн. Ушул чыгып калып, алдык, достор. Өзү 2019дан издеп аткан ушундай, 2019. 2019 чыкпай калды, 2018, 19 чыкты, алдык ушул портерибизди. Эми ар кимдин өзүнүн каалоосу болот. Кээ биркилериңиздер жазат болушуңуздар керек: мен буга караганда тигиндей жаңыдан алат элем деп. А жээним ушуну алды, жактырды, болду. Биз эмне дейбиз эми? Моуну ал деп айтат элек, бирок аны айдап көрдү, эми ушуну айдап көрсүнчү. Ошол, эгер портер керек болсо, жазыңыздар, колдон келишинче жакшы тазасынан таап салып берген аракет кылабыз. Баарыңыздарга ден соолук жана ийгилик, жазыңыздар. Салам алейкум. Караңгыда келем, карап сени билем, кайсыл жерден кирем, кантип эми кетем? Таң атканда барам, таарынбастан карайм, таарынбагын, жаным, талантымды арнайм. Таарынбагын, жаным, токтоп тургун дайым, тике карап сага талантымды арнайм.